Жаңы кыргыз айдоочулук күбөлүгүн Россиянын бардык облустарына жеткирип беребиз. Биз жасаган күбөлүктөр менен колдонсоңуздар болот. Техниканын ар кандай түрүнө олтурсаңыз болот. Бул грамматикалык каталарга толгон билдирмени социалдык тармактардан көрүүгө болот. Жардамада каалаган категориядагы Кыргызстандын айдоочулук күбөлүгүн жасап беребиз деп жазылган. Мен азыр көргөзүлгөн номерге байланышка чыгып, кардар катары сүйлөшүп көрөйүн. Мы делаем дубликат. То есть только в России можно ездить. Ничем не отличается от права оригинального. Вообще ничем не отличается. Люди таксуют, люди работают под этим. А сколько стоит? 6000 рублей. А за сколько дней вы это сделаете? 2 дня. Через почту получится, почта России. А сколько лет вы уже этим занимаетесь? Это тоже секрет. А с этими правами можно в Кыргызстане ездить? Или? Ну, в принципе, в Бишкек тоже делаем. Заказывают из Бишкека тоже люди. Жада калса, бизди ишендирүү үчүн жасалма айдоочулук күбөлүктүн сүрөтүн жиберди. Документ Нуриза аттуу кызга берилген. Ал эми айдоочулук күбөлүк жасалмабы же чынбы кантип билүүгө болот? Суроого жооп табуу үчүн мамлекеттик каттоо кызматына бардык. Жөнөкөй жаран биле албашы мүмкүн, бирок биздин ошо өзүнүн кызматкерлерибиз мындай бир көрүп эле жазалма эмес экенин мындай эле карап билип коет. Биринчиден шрифттери башкача болот, жанагындай голограммалары башкача болот, өзүнүн көп жанагындай защитный элементтери бар. Маалыматтык база аркылуу да текшерүүгө мүмкүн. Нуризанын айдоочулук күбөлүгү анда катталган эмес. Она так и может ездить. Жасалма айдоочулук күбөлүк менен документтин мөөнөтү бүткүчө жүрө берсе болот. Себеби эч ким анын аныктыгын биле албайт. Жоголуп калса же жол эрежесин бузуп, айдоо күбөлүгүнүн ажыраса гана текшере алабыз. Маалымат базасында катталганбы же жокпу карап, андан кийин гана күбөлүк жасалмабы же чынбы такталат. Демек мыйзамды айланып өтүп, унааны жасалма күбөлүк менен айдап жүрсө болот экен десеңиз жаңылышасыз. Маи кызматкерлери шек санап документти текшерүүгө жөнөтүп, жасалма экени аныкталса, кылмыш жоопкерчилигине тартыласыз. Жасалма документ менен алектенгендер 5 жылга эркинен ажыратылат. Аны колдонуп жүргөндөр 220 000 айып пул төлөйт же 5 жылга темир тор артына камалат. Айгөкүл Дайырбек кызы Владимир Умаркулов, Апрель телеканалы.